ना जवाब तो बन चुका चटकन चले रहा थर कर रहा रोड में शुन्य बोल रहा हूँ मन चुका मात्रा से गए थे Tarakan hamma palatada ham bor. U yer tagidan chiqadi, mayllarda ham yuradi. Tarakan chiqqanligi aniq, emi ko'p betap yotgan yerda. Assalomu alaykum, shu videoni chiqarib qo'ygan tushunchi. Balinsa balam orib borgan. Tarakan bas. Вообще ужасный. Qara anadan. Жок дегенде частный больница, частный поликлиника ачып койсо жакшы болмокпу? Акчасын берип болсо эле тазарак жерде жаттырмакпыз. Бул видео Жалал Абад облустук балдар ооруканасынын жаш балдар жана ымыркайлар бөлүмүндө тартылган. Аны ооруканада дарыланып жаткандар жарыялап нааразычылыгын айтууда. Таракан хамма палатада эм бар. Ятканыбызга 8 күн 9 күн болуяпты. Таракан хамма палатада эм бар. Maşa nima o yer tagidan chiqadimi mayllarda ham yuradi. O'sha qo'rqib yotdik, ba'zi nimalar uxlamadi ham. Svetiya qilib yotishdi. Turg'undar belgilagandek ooruxonadagi bo'lmalardan barinan tarakan chiqqan, biroq bo'lim boshchi imorat bo'lmalarida dezinfeksiyalov ishlari bat-battan yurib turarini aytadi. Bundan sirtqari virus kuch alganda 43 betapqa loyiqlashgan palatalarda arqasidan 100 ga chein adamni joylashtiruvga to'g'ri kelgan. Бейтаптардын баардыгы эле мындай өздөрүнүн жанагы тазалыгын сакташпайт. Азыркы келген ата-энелер кайда мен айткым келет да, мамашалар деп коебуз да апаларга. Сакташпайт, тазалыкты сакташпайт, кир болуп келишет. Ушу биздин өкмөтүбүздүн берген адеал матрастарын таза сакташып, сийдирбей жакшы караса жакшы болмок эле. Бизге жардам болмок да, бир гана өкмөткө медицина кызматкерлерине төнкөп койгон айыпты кое берген болбойт да. Ошо кир дак болсо, биз айтып атабыз, 43 койкага даярдалган болсо, а бизди ашып атпайбы, көйүп атпайбы? Эми таракандар мезгил менен бизде чыгып калат, обработка кылып атабыз. Ушул бейтаптын көптүгүнөн болуп атса керек. Оорукана жетекчилигинин айтымында көп бейтап жаткан жерде өзгөчө жаш балдар дарыланган бөлмөлөрдө майда жандыктар чыгып калгандыктан кайрадан кошумча дезинфекциялоо иштери жүргүзүлгөн. Таракан чыккандыгы анык, эми көп бейтап жаткан жерде албетте балдар жаткан жерде ушак-ушак болот экен, обработка кылынган чакта деле шошогон моменттер кездешип калат экен да. Дароо эле биз дизадил менен сүйлөштүк, бирок жаңы бөлүнгөн үчүн биз менен келишим жок болчу. Башынан келишим түздү. Анан 28 000 сом акча төлөп, январдын 24, 25, 26 күндөрү толугу менен оорукананын дезинфекция иштери жүргүзүлдү. Башка бөлүмдөрдө абалыбыз жакшы эле, именно ушул жаш балдардын бөлүмүндө 43 бейтапка ылайык орунга 100'дөн ашып кеткен учурда чындыгында бир аз бизде ушу таракандар чыгып кан мал болду. Бирок ага карабастан бизде бөлүмдөрдө өздөрүндө дагы дезинфекциялык иштери жүрөт. Ал эми матрас боюнча дагы айтышкан экен, матрас боюнча айтып кетсек тынбай жаңыланып турат. Бирок ошого карабастан бизде мына матрастар дизадилге барып туруп бийик градуста дезинфекция болот. Ошондо любой эле материал ушундай саргайып өңүнөн кетип калат. Жалал Абад облустук балдар ооруканасынын жаш балдар жана ымыркайлар бөлүмүнө кайрылгандардын катары калың. Ошондуктан палаталарда ашыкча бейтаптар жатып дарыланган учурлар болот. Кошумчалай кетсек, Жалал Абад облустук жана шаардык оорукананын клиникасы бир болгондуктан анда жылына 30 миңдей жаран дарыланып, миңден ашуун кызматкер калктын саламаттыгын сактоо үчүн иштеп келет. Нури Захамракулова, Шайыр Зайырбек уулу, 7-канал, Жалал Абад.